Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 17 апрель 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге шаарга караган Кеңеш айылынын аяк тарабында жайгашкан сатылуучу 6 сотых тегиз жер тилкеси тууралуу маалымат бермекчимин, туугандар. Кеңеш айылынын аяк тарабында жайгашкан шаарга караган жер, туугандар. Сатылуучу жер участокко келиш үчүн сиздер, туугандар, Западныйдын круговойунан Араван, Гүлбаарды көздөй бул жака түз жүрүп келе бересиздер. Жолдо машина базар бар. Машина базардан өткөнүңүздөрдө Кеңеш айылы. Кеңеш айылынын аяк тарабына жүрүп келгениңиздерде ушул центральный жолдун сол тарабында Али маркети деген ушул маркетти көрөсүздөр. Мына жерде жазылып турат. Ушул маркеттин жанындагы көчөгө кирип, ичкериге 150 метр түз жүрүп барсаңыздар, оң тарапта сатыла турган жер участок жайгашкан, туугандар. Бара бериңиздер, маалымат беребиз. Жакын эле. А мындан ары дальше кете турган болсоңуздар, Гүлбаар, Араван тарапка карап бет аласыздар. Бул жака 150 метр түз жүрүп келгениңиздерде ушул эле көчөнүн аягында оң тарапта сатыла турган ушул жери тегиз болгон 6 сотых жер участок жайгашкан. Срочно сатыкка коюлду, туугандар. Азыр колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылам. А баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Албетте эле, өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Анан, туугандар, эң негизгиси, бул жер участок шаарга карайт, шаарга өткөрүлгөн, ушуну эске алып коюңуздар. Жери 6 сотых, туугандар, жери тегиз. Документ боюнча 6 сотых экен. Анан фактически мындай эсептегенде, бул жер лотокко чейин, арыкка чейин дагы бир кошумча кичинекей бир жери бар экен. Ошону кошконуңуздарда 8 сотых чыгып калат экен, туугандар. Ушул жерин дагы эске алып коюңуздар. Мына ушундай үч төрт тарабында тең коңшулары жашайт, эл өтө жыш жайгашкан жерде ушул 6 сотых сатыкка коюлду. Бул жагы жайыт болуп калат, агын суусу дагы бар экен. Мынакей, көрүп атасыздар, чек аралары такталган. Анан эң негизгиси, туугандар, кызыл китеби бар. Архивден текшертип, жакшылап өткөрүп алсаңыздар болот экен. Жер ээси айтып атат, документ боюнча эч кандай маселе жаралбайт дейт. Условияларына келе турган болсок, туугандар, бул жерде свет бар, анан таза суу дагы бар экен. Кадимкидей таза суунун трубасы келген, таза суу боюнча маселе жаралбайт. Анан бул арыктан нары жагындагы бир кичинекей чоң арыктан дагы агын суу өтүп турат экен. Суу, свет боюнча маселе жаралбайт, туугандар. Кошуналары дагы жакшы адамдар дейт, беш кошкон эл, аралаш жашайт экен. Эч камсанбай ала берсеңиздер болот. Анан баарыңыздарга эле кызык болот, туугандар, эмнеге сатып атат экен деп. Бул жерде бул бала мындай бир иш баштайын деп атат экен. Ошол себептен акча керек болуп, ушул жер участогун срочно сатыкка коюптур, туугандар. Центральный жолго деле жакын, машина базар, Тешик таш базар, Западныйга, бүт баардыгына жакын, туугандар. Тез эле барып каласыздар Ош шаарына. Мына ушундай. Так, дагы кандай маалымат берсек? Мына ушундай жери тегиз экен. Тегиздештин кереги жок, келип эле үй салып, ишти кыла берсеңиздер болот. Азыр мына жакындатып көргөзүп коеюн. Мынакей, көрүп атасыздарбы? А бул жагы жайыт, туугандар. Ушундай тынч, сонун жерде жайгашкан. Машина менен, деги эле маршрутка менен Ош шаарына бир 10 мүнөттө кеңири жетип каласыздар, туугандар. Абасы таза, тынч, сонун айылдардын бири экен. Эң негизгиси, шаарга карайт. Баасы болсо, туугандар, 28 000 долларга бааланды. Анан реальный клиент болсо, жакшы түшүрүп берем деп атат жер ээси. 28 000 доллар, реальный ала турган клиент келсе, жакшы кеми болот экен. Вариант жолдору, обмен жолдору бир гана фурага экен. Фураңыздар болсо, сүйлөшүп алмашып алсаңыздар дагы болот, акчасын келишип. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай шаарга караган тынч айылдардын биринде жайгашкан ушул 6 сотых жер участокту колдон чыгарбаңыздар, туугандар.